конечно, отметил о том, что все госорганы, все без исключения, повязли в коррупции. И иногда есть моменты, когда сами госорганы, которые призваны бороться с коррупцией, сами часто выявляются, ну, как бы замешаны в коррупции. Поэтому он обозначил приоритеты и обозначил те недостатки, которые мешают нам развиваться. А их очень много. Он это открыто обозначил. К нему обращаются с сел и с районов люди, которые просят освободить его земляка из-под стражи. То есть, если в таком отношении борьба с коррупцией будет недостаточной. Эми бул жерден негизинде бүгүн жакшы жаңылык болду. Президентибиз келип, элине парламентте келип кайрылды. Бул боюнча ар бир биздин азыр өнүкпөй, бизге кандай тоскоолдуктар болуп атканын ар бир нерсеге токтолуп кетти. Бул жерден эми мына коррупция менен бул жерден күрөшүп аткан баарыбыз маалым. Дагы мындан дагы күчөтүлөт. Баарыбыз тең жардамыбызды беришибиз керек. Эң негизгиси, элдин, мамлекеттин акчасын уурдагандан биздин аткаминерлер коркуш керек. Декларацияны 1-июльдан баштап баардык декларацияны текшерип чыгыш керек деп атат. Негизинде муну ойлойм, бул жактан дагы мындан дагы аябай күрөш болот. Күрөш кылышыбыз керек. Коррупцияны биз түп тамыры менен жойгонго баардык күчүбүздү жумшап, парламентте буга жардамыбызды беришибиз керек. Президент кайрылуу эми бүгүн жасады, 2 күн, сессияга 2 күн калган убакытта. Демек, бүгүнкү даяр болду деген кеп. Сиз кантип эс аласызбы депутаттар? Ошону ойлоп турасызбы 2 ай? Эми адамдын мээси эч качан эс албайт да, билесиңер да. Сөзсүз түрдө буга чейин деле ойлоп атканбыз, мындайын деле ойлоп отурабыз. Муну эле эмес, бул маселелер дайыма ойлонуп келген. Бүгүн маселелер ортого, ачыкка ачык элге берилди да, сунуш кылынды. Анын ичинде биз да уктук, баарыбыз уктук. Президенттин позициясын, ачык, так позициясын көрдүк. Ачыктык, так позиция ар дайым коомго керек. Өзгөчө бийлик башындагы адамдардын ачык, так позициясы өлкөнүн өнүгүшү боюнча, келечеги боюнча, тигил же бул маселе боюнча. Ошого жараша көп адамдар өздөрүнүн позицияларын түздөйт, тактайт. Эгерде туура эмес жактар болуп калса, ага өздөрүнүн мындай пикирин айтат. Бул табигый көрүнүш деп ойлойм. Депутаттар кармалса, коррупция боюнча таарынбайсыңарбы? Жок, эми эгерде негизи болуп, мынакей деп, чындап эле бир күнөөсүн колдон кармап алып, анан кийин далили болуп, аргумент, фактысы менен кармаса, маселе жок. Жөн эле бир сиз айткандай бир саясий өңүттө болуп, ошо кичине кыйын болуп кетпесин же бул мындай болуп кетпесин деп, ага кандайдыр бир атайлаган аракеттер менен болсо, анда ошого жараша реакция болот. Мисалы, Кулматовдун иши кандай баалайсыңар? Эми Кыргызстан жарандыгы боюнча кылмыш ишин козгоштун өзү, менимче, ойлойм, бул анын биринчиден мыйзамды караш керек да. Канча жыл өтүп кетти? Бери чети 20 жыл өткөн, 20 жылдан ашык убакыт өтүп кеткен экен. Экинчиден, аны ал маселенин паспорту болуп, ошондой болгонун, анан Кыргызстан гражданы болуп иштеп, ушу кызматтарда жүргөнүнө деле бери чети бир 15, 20, 15 жыл болду окшойт, 20 жыл болду окшойт. Анан ошол учурда такташ керек эле деп ойлойм. Бул, албетте, ушул жерде суроолор бар. Ну, вы согласны с высказыванием, что президент консолидировал политическую власть в своих руках, и это послание стало неким сигналом? Я думаю, да, потому что и до этого, несмотря на то, что у президента не было юридических каких-то рычагов, предыдущий президент смог консолидировать вокруг себя многие ветви власти. И сегодня этот президент, действующий уже, Сооронбай Шарипович, тоже, я думаю, консолидировал власть. Она сама по природе власть, она такая. Она или консолидирует, или этой власти нету. Поэтому по всем законам этой власти консолидация произошла, и перед каждым ветвями власти, в том числе и перед ним, как главой государства, обозначены четкие планы. Он в своей речи говорил о неких силах, которые покушаются на стабильность и мирную жизнь в нашей стране. Да. Вы знаете, о каких силах идет? Да, надо просто проанализировать информацию, которая идет в интернет-ресурсах и в газетах, и можно понять, что процент людей, которые недовольны вообще просто жизнью, недовольны просто тем, что родились в Кыргызстане, но и процент тех, кто недоволен тем, что их убрали от кормушки, он увеличивается изо дня в день. По Кулматову отдельный вопрос. У меня тоже есть очень большие сомнения в этом направлении, так как и в пятом созыве в парламенте депутаты поднимали этот вопрос. И было решение, представлено решение одного из районных судов России, где говорилось о том, что он не принимал гражданство. И после этого он был, насколько я знаю, назначен мэром города Бишкек. Да? И в этом случае тогда встает вопрос об ответственности лиц из правоохранительных органов. Почему они, зная, что он имеет двойное гражданство, при соответствующих проверках это все умолчали?